Анткени бизден коркуп атат. Булардын оюнда мен ошол бийликтин партияларына кошулуп алып, бийликти мактап, ой, укмуштуудай президент өзү бар биздин, тарыхта кала тургандай деп, мына бийликтин партиясы утат, эл абдан ыраазы болуп атат, жакшы болуп атат деп, бийликке сын айткандар менен урушуп, мен беттен алып. Мына биз бийликти колдойлу, ушул бийликтин партияларын колдойлу, же жанагы акчалуулардын партияларын колдойлу деп кыйкырып жүрсөм, булар мага тийбек эмес. Биз тескерисинче булардын кемчилигин көзгө салып көрсөтүп, өкмөттүн жөндөмсүз экенин көрсөтүп, мына булардын премьер-министр Абылгазиевдин жыртык сатуудагы коррупциялык схемасын ачып, ошончо миллиондогон акчаларды бюджетке төктүрүп койгон үчүн мен буларга мындай жакпай атам, анан чекесине чыккан чыйкан болду.